Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип атам. Бул жерде email менен дагы, номер менен да регистрация болсок болот. Мен азыр email менен регистрация болгонду көрсөтүп берейин. Email жазабыз, пароль, ошол паролду кайталап жазабыз. Бул жерге эчтеке жазбайбыз, анан sign up ты басып алабыз. Мына, достор, кирип алдык. Азыр next ти басып салабыз. Сайт жөнүндө маалымат берип атат. Азыр биздин балансыбызда эч нерсе жок, ноль. Биз азыр VIP тарифтерин карап чыгабыз. 9 долларлык VIP тарифин сатып алсак, 9 доллар салсак, күнүнө 1 доллар 62 цент иштейт экенбиз. 60 доллар салсак, күнүнө 12 доллар иштейт экенбиз. 150 доллар салсак, күнүнө 31 доллар иштейт экенбиз. Азыр биз 9 долларлык тарифти сатып алайлы. Үстүнөн деле бассаңыздар болот. Анан бул 9 долларлык тарифтин дагы үстүнөн бассаңыздар болот. Анан buy деген жерди басасыздар, анан confirm ду басасыздар. Анакей адрес берет, ушул адреске акча которуп алабыз. Мына, достор, 9 доллар биздин балансыбызга түштү. Азыр ушунун үстүнөн басабыз, анан бунун үстүнөн басабыз, анан бул жерди басабыз. Алынды VIP, эми өзү иштеп берет. Мындан баягы бизге 1 доллар 62 цент түштү, дагы 9 доллар инвестицияга кетти. Эми ушул акчаны чыгарып көрөлү. Withdraw деген жерди басып, мынакей, минимальный 1 доллар 60 цент экен. Bybit биржасынан алып атам адрес. Мына, достор, 1 доллар 62 деп жаздык. Бул жерге TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Успешно кетти. Азыр бул жака кирип көрсөк болот. Мына, 10дон 32 мүнөт өткөндө 1 доллар 62 цент чыгардык. Азыр түшүп калса керек, азыр күтүп туралы. Ага чейин VIP тарифтери боюнча сиздерге көрсөтүп берейин. Биз сатып алган тариф 9 долларлык, күнүнө 1 доллар 62 цент иштейбиз. Андан кийинки тариф 60 доллар, күнүнө 12 доллар иштейбиз. Андан кийинки тариф 150 доллар, күнүнө 31 доллар 50 цент иштейбиз. Андан кийинки тариф 350 доллар, күнүнө 77 доллар иштейбиз. Андан кийинки тариф 800 доллар, күнүнө 184 доллар иштейбиз. Калган тарифтер менен дагы ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Анан биз сатып алган тариф эң кичинекей гана тарифи, 9 доллар салып, күнүнө 1 доллар 62 цент иштеген тарифти сатып алдык. Анан, достор, ушулар менен кызматташат экен бул сайт. Анан мынакей, бул жерди бассаңыздар, бул жерден өзүңүздүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар дагы, команда түзсөңүздөр болот. Командадан дагы үч линиядан түшүп турат. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, биринчи линиядан 8, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Мына, достор, 1 доллар 62 цент 2024, 03-ай 14ү, 10дон 33 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Мына, биз 10дон 32 мүнөт өткөндө чыгарганбыз бул сайттан. 10дон 33 мүнөт өткөндө биздин Bybit биржага барып түштү. Акчасы чыкты, достор. 9 доллар салып, күнүнө 1 доллар 62 цент иштейт экенбиз. Анан, достор, бул жерди бассаңыздар, эгерде артыңыздардагы адамдар 150 доллардан өйдө акча салса, ушунда айлантсаңыздар, ушунун айланасындагы бонустардын бирөөсү түшүшөт. Анан бул жерди бассаңыздар, админ менен байланыша аласыздар Телеграмдан, анан өзүнүн каналы бар экен, анан WhatsAppтан дагы байланыша аласыздар. Анан бул жерди басып, өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап аласыздар. Эми, достор, биз бул сайтка 9 доллар салып, күнүнө 1 доллар 62 цент иштеген тарифти сатып алдык. Бүгүн эле салып, бүгүн эле чыгардык. Бирок ошентсе дагы риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Риск кылганга даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.